Кечээ мен статуста жаздым эле, айылдын адырына чыгып олтурган жагат деп. Себеби мынакей, айылдан баардыгы көрүнөт, адырдан айылда эмне болуп атканы баардыгы көрүнөт. Ал тургай мынакей, тоого түшкөн бул каарлар дагы көрүнөт, кандай сонун. Айылыбыз жашыл токойго окшош, ар бир үйдө сөзсүз, ар бир үйдү бак дарактар курчап турат. Биздин айыл эки адырдын ортосунда жайгашкан, баягы түз жерде эмес да. Анан ким өзүнө ылайыгына келген жерди сүздүрүп жашайт. Мисалы, биз дагы адырдын боорунда жашайбыз дагы.